Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 22-март 2025-жыл. Мен сиздерге западный тарапта жайгашкан, шаарга караган Кызыл Байрак айылынан сатыла турган 6 соток тегиз жер участок тууралуу маалымат бермекчимин. Кызыл китеби бар, документи так. Видеону аягына чейин көрүңүздөр. Сатыла турган жер участоктун баасы жана ээсинин номери азыр видеонун аягында сөз менен айтылат, туугандар. Мен турган жер, туугандар, бул баарыңыздар эле билген Кызыл Байрак айылында турам. Туугандар, баасы жана ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылган. Колдон келишинче маалымат берем. Кийин ээсине чалып, жердин өзүнө деле келип көрүп, дагы да бир толук маалымат алсаңыздар болот. Телефондо иш бүтпөйт, билесиздер. Лайктан басып, дос тааныш, тууган уруктарга, группаларга сатылуучу ушул жер участоктун видеосун жиберип коюңуздар, кирип көрүп коюшсун. Туугандар, мен сиздерге азыр биринчи келүү жолун түшүндүрөйүн, анан калган маалыматты чекеден берейин. Западныйдагы баягы Ишкабан айылына киресиздер. Түп түз Ишкабандын главный жолу менен жүрүп келсеңиздер, Ишкабан бүтөт, Кызыл Байрак айылы башталат, туугандар. Сол тарапта «Кызыл Байрак айылы» деген жазууну билесиздер. Жазуудан өтүп эле сол тараптагы көчөгө кирип, 100 метр мына жогору жака чыгып келсеңиздер, Кызыл Байрактын каналы бар. Каналдан өтүп эле ушул жаңы конуштун 11-көчөсүнө кирсеңиздер, сатылуучу жер участогубуз жайгашкан. Ошондо бул Кызыл Байрак айылынын жаңы конушу, мына 11-көчөсү, туугандар. Анан мына тоо тарапка чейин деле көрүп атасыздарбы, кыйла место бар. Мал, уй, кой, жылкы багып, кошумча бизнес жумуш кылсаңыздар болот. Мына 11-көчө, туугандар. Анан байкап атасыздарбы, үйлөрдүн саны дагы көп бул жерде. Эң негизгиси, шаарга карайт. Западныйдын круговойуна деле 10 минутада кеңири жетип каласыздар. Так, 11-көчө, көчөнүн эле бою экен, туугандар. Мына темир тосмосу бар чекти көрүп атасыздарбы? Мына бул эмес, ошонун мына тушундагы ушул жер участок болуп калат. Мына ушул. Ошондо мына көчө бою 20 метр болот 6 соток болгондо. Анан бул жагы узуну ошо мына темир тосмого чейин 30 метр, 20га 30. Эми жери бир аз уклон экен, кийин өзүңүздөр тегиздетип аласыздар же болбосо фундаментти ошого ылайык кылып куюп, үй салсаңыздар болот. Эми кыскасы, варианттары көп, туугандар. Негизи бул жерден жер издегендер көп. Западныйга 5-10 минутада гана кирип барасыздар, өтө жакын. Ушундай. Лайктан басыңыздар, дос тааныш, тууган уруктарга, группаларга сатылуучу жер участоктун видеосун жибериңиздер, кирип көрүп коюшсун. Условияларына келе турган болсок, мына, туугандар, столбаларды көрүп атасыздар. Мамлекет орнотуп берген столба бар, свет келген. Керек болсо, мына прожекторлору дагы бар экен, кечиндеси жанып, сонун болуп калат деп ээси мага маалымат берди. Суу маселесине келе турган болсок, суу бул жерде жок. Суу бирок келет, туугандар. Себеп дегенде, шаарга өткөндө бул жерчи үйлөр дагы күндөн күнгө көбөйүп атат. Ошол себептен, кудай буюрса, мына ээси айтты, интернеттен көрүптүр, бул жака дагы таза сууну алып келет экен. Ушундай. Так, менимче, түшүндүңүздөр, э? Мына көчө бою 20, анан бул жагы узуну 30, кошунасынан жер участогуна чейин, темир тосмосуна чейин болуп калат. Кызыл китеби бар. Ээсине мындай бир шартка байланыштуу срочно акча керек болуп атат экен. Ошол эле себептен сатып атам, болбосо сатпайт элем деди. Анча мынча адамдар азыр, билесиздер, участок сатпай калган. Себеп дегенде, жердин баасы көтөрүлүп атат, азайып дагы баратат. Ошол себептен, туугандар, андыктан колдон чыгарбай келип көрүп, сүйлөшүп алып коюңуздар. Беш кошкон эл, ар ким ар тараптан көчүп келип жашап аткан учуру. Мектеп, бала бакча, мечит, магазин Кызыл Байракта деле, Ишкабанда деле бар. Ишкабандын 127-маршруткасы бар, Кызыл Байрактагы 129-маршрутка шаардын бурч бурчтарына каттап турушат. Западныйга, туугандар, 10-15 минутада кеңири жетесиздер, жакын. Кийин келип өзүңүздөр дагы таң калып кетесиздер, жакын экен депчи. Мына караңыздар, үйлөрдүн саны дагы көп. Бул акыркы көчөсү болгон үчүн мына үйлөр бир аз аз. Мына төртүнчү, бешинчи, алтынчы, жетинчи көчөлөрүнө келсеңиздер, үйлөр көп. Мына бир жума мурун дагы ушул жаңы конуштун жетинчи көчөсүнөн 21 000 долларга жер тартканмын, ушундай 6 соток. Ал бир күндө 20 000 долларга сатылып кетиптир, туугандар. Бул жер участоктун баасы канча дей турган болсоңуздар, 1 600 000 сом, анан кеми бар. Ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылган, өзүнө чалып сүйлөшүңүздөр. Баарыңыздарга ийгилик, туугандар. Мына караңыздар, ушул.